Саламатсыңарбы балдар? Жакшы салып жай турдуңарбы? Маанайыңар кандай? Маанайыңар жакшыбы? Анда биз силер менен диний тарбия сабагын баштайбыз. Бүгүнкү сабакта мышык чычкан оюну тууралуу сөз козгойбуз балдар. Мышык чычкан оюнун силер буга чейин ойногонсуңар, уккансыңар, Ошондой болсо дагы бүгүн мышык чычкан оюнунун эрежелери менен таанышабыз балдар. Кабыл алуубузду, эске тутуубузду, ой жүгүртүүбүздү өстүрөбүз. Ошондой эле өзүбүздүн ден соолугубузга кам көрүүгө жана шамдагайлыкка тарбияланабыз балдар. Келгиле анда мышык чычкан оюнун кандай ойнолот эрежеси менен тааныша алалы. Бул мышык чычкан өспүрүм балдардын оюну. Ал оюнду тегиз аянтчада оюнчулар өздөрү тандаган жерде ойнолот. Оюнга 25-30 оюнчу катышса болот. Оюнга катышкан оюнчулар кол кармашып, тегерек тартып турушат. Ал эми калыс болсо оюнчулардын өзү каалаган эки оюнчуну ортого чакырат. Алардын бирин мышык, бирин чычкан деп атайт. Мышыкты оюнчулардын арт жагына, чычканды ортого тургузат. Калыс оюнду баштоого белги бергенде мышык чычканды кубалап жөнөйт. Чычкан тегерек тартып, кол кармашып турган оюнчулардын колдорунун астынан өтүп, мышыкка жеткирбей качыш керек. Ал эми мышык чычкандын артынан калбай кубалап, чычканды кармап алууга аракеттенет. Оюнчулар көбүнчө колдорун көтөрүп, чычканга жол ачышат. Ал эми колдорун түшүрүп, мышыктын жолун тосушат. Мышык чычканды кармап алса, мышык менен чычкан оюнчуларга кошулуп, андан кийин калыс оюнчулардан эки оюнчуну ортого чакырып, кайрадан мышык чычкан деп атайт. Ошентип оюн уланат балдар. Мына көрдүңөрбү балдар? Бүгүнкү мышык чычкан оюнунун эрежеси менен тааныштык. Демек, мышык чычкан оюнун ойноодо биздин маанайыбыз көтөрүлөт. Өзүбүздүн денебизге дагы кыймыл, булчуңдарыбызга кыймыл болот. Ошон үчүн балдар, бул оюнду түшүнгөн болсоңор, анда эң сонун. Анда кийинки сабактан жолукканча балдар.